Ак боз аттын айыбы ушул, көзү көр экен. Ошол сорундарына келсек, эми төөгө таштады Ошто. Анан бир токул атка таштады, тайга таштады Базар Коргондо. Муну Барпыда дагы майда чүйдө сорундарга таштап атат. Бир жолу 100 долларга таштаган. Кийин эле анан көзү көр болду. Бир жыл дамалдап, быйыл Москвадан кечирээк келдим. Ошо ат сууп жетишпей калдым да. Эми сатайын деп аттым эле. Азыр эми айгырына сатабыз деп атасың, э? Айгырына сатабыз. Айгыр анык дедиң. Айгыры анык. Мына ушул аттын маалыматын азыр мен сиздерге толуктап алып берейин. Сиздер атты көрүп, байкап, класстан басып, ой пикирди жаза кетиңиз. Биз маалыматын баштай берели. Бул аттын жашы жазга 4 асы болот. Аксыдан алып келген элем. Анан былтыр, мурунку жылы болуп калды. Ушу үйүргө койгондо бир жаш бала уруп коюп, көзү агып калды. Азыр бир көз. Оң көз, э? Ооба, оң көзү көрбөйт. Алганымды эле айтып кое берем, ушу 550 000 сомго алгам. Анан келгенден кийинки кылган результаттары дагы көп болду. Токулуп ат болду, тайга таштады. 100 долларга бир эки үч жолу таштады. Ошол анан эми мен кичине ат алып сатып аттым эле, бул көр аттын пулу өспөйт экен. Кыйын ат болсо дагы ошо арзан болуп тура берет экен. Эми менин ишим ат багып сатмай болгонго, буну сатып, бир башка өспүрүм алып, кайрадан дагы таптасам деп турам. Мунун азыр ошол айыбы көрдүк элеби? Ошо. Улагы кандай, ошо бойдонбу? Улагы ошол боюнча. Ошо мен дагы күздө Москвада болуп калып, быйыл чаптыра албай калдым. Ушу бир айдан өтүп калды келгениме. Ушу суутуп жетишпей калды да, балам өзү баары бир карай албайт экен, жаш бала. Анан быйылкы результаттары жок болуп калды, чабылбай калды да, себеби турду айланып эле. Ошо көк жаңакта бир ат чыкты чубак, ошондо келип кичине суутуп жетишип калдым, бирок анда деле жакшы суубай калды да. Эми ошону сатып эле башка өспүрүм алышым керек болуп атат да. Пул өсө турган. Жакшы экен. Анда жашы жазга 4 асы дедиң, э? Боюнун бийиктигичи? Боюнун бийиктиги 1,60 чыгат. Анан өзү дагы жоон, жолку, белдүү ат. Чоң жыйындарга жарап атты эле атым. Кыйын ат болсо деле, ошо көзү көр болсо, баасы өспөйт экен. Любой адам алса деле, паланча миңге көр ат алыптыр дегенден тартынат окшойт эл деле чагы. Үйүргө алса керек эми. Үйүргө деп сатып атам да. Демек, улагы калып эле үйүрүнө сатып атасың. Үйүрүнү коюлган, текшерилген, жүргөн экен да? Жүргөн, балдары бар. Жазга калтатай болуп калды. Жакшы экен. Быйыл дагы бир экөө туулат. Жакшы экен. Башка буту колу жакшыбы? Буттары таза, төбөлөнгөн жерлери жок, ишиги жок. Жеп ичкеничи? Жеп ичкени ушу капатасы эле айтып турат го, күчтүү жейт. Жакшы. Күчтүү жейт. Жакшы белери бар адамдар алса жакшы болот эле да. Жакшы кулундар түшөт. Кулундары дагы сындуу түшөт экен. Жакшы экен. Мен жана эле жаңы бир видео, баягы Расул Кармыш менен чыккан видеодо чубак ушу менен жүрөбү ошол жерде? Ооба, ошол. Бай Улакта, Базар Коргондо. Бай Улакта эки тайга алгам. Эки маара кылган. Бир улакта эки маарага таштады. Кийин Тайгараевдарда дагы бир улак болду эле, ошондо токулуп атка алып чыкты. Муну Замир аканын улагында 100 долларга алды. Анан дагы майда чүйдө сорундары бар. Кечээ көк жаңакта бир маара кылды. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Анда атыңын баасын канча дейсиң? Аттын баасын эми 400 000 дейм. Бирок түшүп берем. Ками бар, 400 000 ками бар. Жакшы экен. Мен анда атыңды жакындан тартып өтөйүн. Анан маалыматын ылайлы. Кое тур, ошол жерде токтотуп турсаң, мына Абдыгалыктын боз атына окшош экен жанагы чоң суратына. Бычымы мынау көзү көрбөйт экен, оң көзү. Ушуну айгырда жүргөндө уруп коюшкан экен. Маңдайы, бияк көзү, омуроосу, туяктары да чоң экен. Ол бир жамбашынан да тартайын. Бели соору, бирок жоону чоң ат. Арткы туяктары ич жагынан да тартып берейин. Мынакей соору мына. Жогору айдагын чаткаган тарталы. Эми кичине бери кайрып кагып, Оңго солго буруп көрсөтүп койсоң болот, Арзымат. Бери, бери. Бери. Ылдый кайры. Дагы чалып баалашып келишесиздер. Бура бер. Болду, алыс кетпейли. Кайты. Кайта бер. Жакшы экен. Оң жагыңа да буруп койчу. Оң жагыңа. Ар жака. Ар жака, оң жагыңа да буруп кой. Атты бурсаң оң жака. Ошондой бур. Болду, бери кайт. Оруско окшоп аттын десең, ооба. Жакшы экен. Мына ушул ат экен. Чалып байланыша бересиңер. Ат бар пайылында. Менин видеолорумда чубак чапкан видеолор аябай эле көп. Эгер кызыксаңыздар, ээси ошонун ссылкаларын таштап берет.